Ооба, ишти баштадык, бир бата кылың. А, мейли, балам, мейли. Оомин. Оомин. Айдан аман, жылдан эсен болгула. Анан могу кылган ишиңердин айлык акчасын албагыла. Омин. Аксакал, сөмөгүңүз эмне болгон? Эй, мунун жомогу көп. Айта бериңиз. Өтө илгери 41-жылында балта менен чаап алгам. Кызык киши экен да. Ооба да. Канча балаңыз бар? 17. Ой, эне. Ошо ой энеңе молодец. Ошончо баланы төрөп берген. 17 балам. 32 неберем. 3 чөбөрөм. Анан 4 аяшым бар. Аяштарыңыз эмне айтып атасыз? Досторум бар өтүп кеткен. Анан алар аяштарым мага таштаган. Төртөөнү тең өзүм багам. Байбичеңиз барбы азыр? Балдардын энеси эч жакта эле. Азыр жаш аялым бар. Жаш болгондо жашы канчада? 43тө. Боюнда бар. Коюңузчу, аксакал, каяктагын айтасыз? Сиздин жашыңыз канчада? Ой, 82де эле. 82де. Патрондар деле холостой болуп калган болуш керек. Эмне дейт? Ай. Патронду айтат, мылтыгы барбы деп сурасаң? Мына, ушинтип ишенишпейт. Ушинтип ишенишпейт. Ишенбейсиңер. Ишенбейт да, аксакал. Сизге бир окуя айтып берейин. Айт. Өткөндө досум экөөбүз жайлоого мергенчиликке бардык. Барсак эле алдыбыздан бир карышкыр чыгып калды. Астафуралла. Досума мынтыкты бер, мынтыкты бер десем, адашып кетип зонтикти берип коюпту. Мына сага. Баягы карышкырды мейлеп туруп тепкини бассам, зонтик пах деп ачылды. Анан карышкыр өлүп калыптыр. Кайчай. Ал жерде деген мергенчилер көп. Башка бирөө атты да. Ошо да. Биз дагы сизге ошону түшүндүрө албай атабыз да. Байбиче! Байбиче! Ой! Биз сиздин башыңызды томографияга салдык. Мен ошондо көп жашабайм. 1,5 ай гана убактыңыз бар. Сайкал, мен сени менен ажырашам. Мен сага башка эркек таап койдум. Ошон үчүн бир жакшы эркек мага табышып кой. 1 ай ичинде аяшың аны жакшы көрүп, менен көңүл алыш керек. Жакшылык болобу? Болбойт. Ак Тилекчи. Ош областын сатып алайын деп атам. Андан көрө Таласты албайсызбы? Талас и так меники го. Кастинг кылабыз. Кастинг ушул жерде болот, а? Албетте. Өсүп кеткен сакалым, айнектерден самалам. Биз сизге жардам бере албайбыз.